Мынакей, записьте басып койдум. 36-мисалдын түшүндүрмөсүн бул жака ручканы чыгарып, Адилет, жаза берсең болот, э. Адилет, жазасыңбы? Кел, анда чогуу жазабыз. Апасы, э, могул жерге апа деп коеюн. Анан кызы бар болчу, э, кызы. Так, апасы менен кызынын жаштары тескери цифралуу эки орундуу сандар дейт. Анда эмне деп алдым? Апасыныкы 99. X, Y экен, э. Анда кызыныкы ушулардын эле тескериси экен. Анда эмне деп алсак болот? Y. Y X. Y X деп алдык, э. Эми эмне кылыш керек экен? Жаштарынын суммасы 99. Жаштарынын суммасы, могулардын суммасы 99га барабар экен, 99. Ал эми айырмасы 27. Демек, анда сразу жазсак болот экен да бул жака теңдеме кылып, э. X Y кошулган Y X барабар 99 экен, ушундайбы? Ал эми Ооба. Айырмасы дегенде ушулардын эле X Y минус Y X барабар 27ге экен деп жазабыз. Эми эмне кылабыз? Теңдемелер системасы болуп калды. Силер теңдемелер системасын өттүңөрбү, бешинчи класстар? Кичине өтө элекпиз, э. Теңдемелер Жок. системасы деп коет. Бир эмес, эки теңдеме алынды. Бул эки теңдемени кантип чыгарсак болот? Эң оңой жолу бул окшош тушунда тургандарды кошуп жиберсек болот. Анда эмне болот экен? X, ой, X Yке кошобуз X Yти, могу экөөнү коштук да. Анан могу тушундагыны кошобуз дагы. Y Xке кошобуз, бирок алдында минус бар экен, э. Демек, минус Y Xти коштук, барабар 99га кошобуз 27ни. Так. Эми эмне болот? Y X, анан минус Y X, булар жоюшуп кетет. Могу менен могу жоюшат экен. Анда бул экөө кошулат, бул экөө окшош да. Белгилери да окшош болуп атат. Эки X Y болот экен. Бул барабар болот. 99га 27ни кошсок канча болду? 126. 126 болду. Эми бул жерден экини бул жака бөлөбүз. Демек, X Yти табабыз. X Yти тапсак, 126ны экиге бөлсөк канчадан тиет? Алты, анан алтыны экиге бөлсөк үч болот. 63 болот экен, э? Ооба. Демек, апасынын жашы 63тө экен да. Могу жерге башка цвет менен жазып койсок болот. Кызыл цвет менен жазып коелу. Апасынын жашы 63 экен. Алты, анан үч. Анда кызынын жашы канча болот? Канча болот кызынын жашы? Ушул цифралардын эле ордун алмаштырып жазабыз да. Үч анан алты. 36. Кызынын жашы 36 жашта экен. Демек, эмнени таап алдык биз? X Y. Апасы менен кызынын жашын таап алдык. Эми биз эмнени табыш керек? Апасы качан кызынан эки эсе улуу болот деген суроого жооп беришибиз керек, э? Ал үчүн кайрадан башкадан теңдеме түзөбүз. 63 жашка канча жашты кошкондо барабар кызынын жашынан эки эсе улуу болуш керек. Кызынын жашына дагы ошончо жашты кошкондо эки эсе улуу болуп калат. Мынакей, экиге көбөйтүп койдук. Бул теңдемени чыгарышыбыз керек. Эми бул теңдемени чыгарыш үчүн кашан ачабыз, э? 63 кошулган т барабар. 36ны экиге көбөйтсөк, канча болот? Эки, бир көңүлдө алты, көңүлдө менен жети. 72 болот экен, э? Кошулган эки т. Эки менен 36ны көбөйттүк, эки менен тны көбөйттүк. Эки т болду. Эми тларды өзүнчө бир жака, белгилүү сандарды өзүнчө бир жака топтойбуз. Тны кайсы жака топтойлу? Бул жака топтой берели. Анда т минус эки т болот экен да. Тны алып өттүк. Эми 72ни жазабыз дагы, 63тү бул жака алып өтөбүз. Минус болуп өтөт. Минус 63. Тдан эки тны кемитсек, минус т барабар 72ден 63тү кемитсек, канча болот? Тогуз болобу? Тогуз. Тогуз болот. Эми бул жерден минус т эмес, тны табышыбыз керек. Ал үчүн анда минус бирге бөлүп жиберебиз. Минус бирге бөлүп жиберсек, т барабар минус тогуз. Демек, канча жылдан кийин дегени минус 9 жылдан кийин экен. Минус тогуз деген бул жаш кемитилип калат да, 63төн тогузду кемитебиз. Демек, 9 жыл мурун болот. Минус тогуз дегенибиз бул 9 жыл мурун дегенди түшүндүрөт. Демек, текшерип көрсөк дагы болот. Могул жерге дагы башка цвет менен жазсам окшойт, э? Так. Жашыл менен жазайын, э? Жашыл менен жазайын. Текшерүүнү жашыл менен жазайын деп атам. 63төн кемитебиз тогузду. Бул барабар болуш керек эки көбөйтүлгөн 36дан кемитебиз тогузду. Кашак алып коюшубуз керек, э? 36дан тогузду кемитсек канча? 63төн тогузду кемитсек канча? 27. 36дан тогузду кемитсек, 27 болду, э? 27 көбөйтүү эки. Бул барабар болуш керек. 63төн тогузду кемитсек? 73 и 53. 53 болобу? 54, 54. 54 болот экен, э? Муну чыгарып коеюн азыр. 54. Чындыгында эле туура болдубу? 27ни экиге көбөйтсөк, 54пү? Ооба. Көбөйтүп көрсөк, 54 чыгат экен. Демек, биз туура тааптырбыз. Минус 9 жыл дегенибиз туура экен. Демек, 9 жыл мурун апасы кызынан эки эсе улуу болуптур, э? Ооба. Ошондой кылып эсепти чыгардык. А сен кандай кылып чыгардың? Сен башка жол менен чыгарган окшойсуң го? Кантип чыгардың сен? Мисалы, мен ушундай кылып чыгардым да. Сен өзүңүн жолуңду айта аласыңбы? Же мындай коюп коюп эле текшерип көрдүңбү? Жоопторун коюп текшерип көрсөң дагы болот. Апасы 63, кызы 36 жашта экен. Кантип билдиң? Так, бизге дагы бирөө кошулуптур, э? Ажара кошулуптур. Ажара, саламатсыңбы? Саламатчылык. Сабактарды көрүп жатасыңбы? Кирип жатасыңбы сабактарга? Ооба. Могу 36ны өзүнчө чыгарып көрдүк. Муну түшүнө алдыңбы? Силер бешинчи класстар бул системаны өтө элексиңер, бирок муну мындай кылып түшүндүрсөк болот да. Эки орундуу сандарда анан биринчи цифра, анан экинчи цифра болот да. Ошол эки орунду тең белгисиз. Демек, биринчи орунду x, экинчи орунду y деп алдык да. Ошондо x, y деген эки орундуу сан болду, апасынын жашы. Кызынын жашы ушул эле эки орундуу сандын тескериси дейт. Демек, анда y, x деп алдык. Башында белгисиз да. Демек, кызын y, x деп алдык. Андан кийин эки апасы менен кызынын жашынын суммасы 99га барабар экен. X, y-ке y, x'ти кошсок, 99 болду. Ал эми алардын айырмасы 27ге барабар экен. Демек, x, y-тен y, x'ти кемитсек, 27 болду. Андан кийин буларды кошуп жибердик. Туш тушундагысын коштук да, могуну экөөнү коштук, анан бул экөөнү коштук, анан бул экөөнү коштук. Ошондо эмне берди? X менен y коштук, анан бул экөөнү коштук, бул экөө жоюшуп кетти. 99га 27ни кошуп койдук. X, y кошсок, эки x, y берди, анан 99га 27ни кошсок, 126 болду. Бул жерден x, y таап койсок, 63 деген сан келип чыкты. Демек, x, y деген апасынын жашы болчу да. Демек, апасынын жашы 63 экен деп таап алдык. Анда ушул эле цифралардын ордун алмаштырсак, кызынын жашы келип чыкты. Көрдүңбү? 36 жаш бул кызынын жашы болуп калды. Анан бизге суроо бар болчу: апасы качан кызынан эки эсе улуу болгон деген суроо бар болчу да. Ошону табыш үчүн кайрадан жаш кошуп чыктык. Апасына кандайдыр бир жашты кошкондо, кызына да кандайдыр бир т деген жашты кошкондо, апасы эки эсе улуу болот экен. Демек, экиге көбөйттүк кызынын жашын. Анан бул теңдемени чыгарсак, -9 деген жооп болду. -9 деген бул 9 жыл мурун дегенди түшүндүрдү. Чындыгында эле 9 жашты кемитип чыгарып көрсөк, биз туура чыгарыптырбыз. 54 барабар 54 деген жоопту алдык. Могу жашыл менен жазган текшерип көргөнүбүз. Көк менен чыгарганыбыз бул жаштарды таап алдык, кызыл менен тапканыбыз жылды таптык. Көрдүңбү? Мына ушундай кылып түшүндүрүп чыгарсак болот экен. Азыр дагы 9 мүнөттө бар. Суроолор болсо, берсеңер болот. Мен могул жерде жоопторун жазып, силерге жөнөтүп койгонмун. Так. Дагы кайсы мисал түшүнүксүз болду? Дагы кайсы мисал түшүнүксүз болсо, сурагыла, э. 30дан баштап үйгө тапшырма болгон да. Башка суроо жокпу? Башка суроо болсо, бергиле. Камераны өчүрүп. Башка суроо болсо, берсеңер болот. Жазганды жакшы үйрөнүп калган окшойсуң, э, Адилет. Доскаларга жазып түшүндүрөсүң, э? Ооба. Ажара, сурак: кайсыл эсеп түшүнүксүз болду? Баары эле түшүнүктүү болду. Азамат, азаматсың. Силерди белгилеп коеюн, анда 7 мүнөттөн кийин окуучулар кошулуп кетсе, сабакты баштайбыз. Ажара, так. Ажара. Адилет. Азаматсыңар. Баарын туура белгилеп жатабыз, э. Эже, дагы бирөө кошулду. Карайынчы, ким кошулуптур? Саламатсызбы, эже. Али кошулуп. Саламатчылык, Али. А? Саламатчылык дейм. А. Сенде үй тапшырма боюнча суроолор барбы, Али? Тапшырмалар боюнча жок. Баары түшүнүктүү, э? Ооба. Алини белгилеп койдум. 5 мүнөт убактыбыз бар. Үй тапшырма боюнча сурооңор болсо, түшүнбөгөн мисалдар болсо, сурагыла. Эже, дагы бирөө кошулду го. Азыр карайын, э. Так. Так, Мамасадыкова Аруке. Аруке, кош келдиң сабакка. Мамасадыкова Аруке. Так. 4 мүнөт убактыбыз бар. Аруке, үй тапшырма боюнча суроолоруң болсо, сурасаң болот. Кеңири түшүндүрүп беребиз, э? Фатима дагы кошулуптур. Өсөрбекова Фатима кошулду, азаматсың. Эже, мен 31ди түшүнбөй калдым. 31ди түшүнбөй калдым дейт, азыр карайбыз. 31ди ким түшүндүрүп коет? Я, кандай теңдеме? Өзүнчө бөлүп алайлы, э? Ооба. Өзүнчө бөлүп алып, бул жерге жазып түшүндүрөлү. Так. Мынакей, могул жерге 31 түштү. Ким жазып түшүндүрөт? Түшүндүрө тургандар барбы? Эмесе чогуу талкуулайбыз, э? 3 мүнөт убактыбыз бар экен. 3 жыл мурун апасы кызынан 5 эсе улуу болгон. Ал эми 9 жылдан кийин 2 эсе улуу болот. Алардын азыркы жаштарынын суммасы канча деген суроо коюлуптур. Так. 3 жыл мурун дейт. Апасы деп жаза алалычы, э? Могул жака жазып кое берели, апасы деп коеюн, э? Апасы, анан кызы. Кызы. Так, апасын эмне деп алалы? F деп алсак болот, э? Кызын S деп алалы. Англисче тамгалар менен S деп алалы. Эми 3 жыл мурун дейт. 3 жыл мурун. 3 жыл мурун дегенде эмне кылчу элек? Fтен кемитебиз 3 жылды, э? Барабар. 5 эсе улуу болуптур. 5 көбөйгөн кызынын жашы азыр белгисиз азырынча. Демек, кызынын жашынан дагы 3тү кемиттик. Эми 9 жылдан кийин дейт. Дагы бир шарт берилиптир. Демек, 9 жылдан кийин десе, кошобуз, э, 9ду. Барабар 2 эсе улуу болуптур. 2 S плюс 9, э? Демек, эки теңдеме келип чыкты. Эки теңдеме. Биринчи теңдемебиз, могу экинчи теңдемебиз. Биринчи теңдемеден F'ти табалы, э? Биринчи теңдеме боюнча F'ти таба турган болсок, F барабар кашан ачабыз да бул жакта? 5 менен S'ти көбөйтөбүз, 5S болот. Кошулган 5 менен 3тү көбөйтсөк, могул жерде 5 менен 3тү көбөйтсөк, минус болот экен, э? Азыр плюсту өчүрүп алайын. Так, могул жерде өчүрөйүн дагы. Так, 5S болчу могул жерибиз. Минус 15 дедик, э? Минус 15. Анан могул жакта 3 бар да. 3 бул жака плюс болуп өтөт. Плюс 3 болду. Эми бул жерден да F'ти таап койсок болот, э? Могул жерде 15 менен 3тү кемитип. Демек, F барабар болот экен 5S минус 12ге. Эми экинчи теңдеме боюнча карайлы. Экинчи теңдеме боюнча F'ти таба турган болсок, дагы деле кашан ачабыз? 2S плюс 18 болот, э? Силер дагы айтсаңар болот. Анан дагы эмне калды? Минус 9 деген калды, э? 9ду бул жака өтсөк, минус болот. Эми кайрадан fти таап кое турган болсок, 2s плюс 9 болот экен. Ушундай болдубу? Ушул жерге чейин түшүндүкпү? Ия. Эжеке, мен ушундай кылып чыгарды элем. Азаматсың. Эми эмне экен? Барабардыктын оң жактарын биринчи теңдемеден экинчи теңдеме барабардыктын оң жактары барабар экен, э? F барабар f экен да. Оң жактары. Анда сол жактарын да барабарлайбыз. Сол жактарын барабарласак, 5s минус 12 барабар 2s плюс 9 болот экен. Сти бул жака алып өтөбүз, белгилүү санды оң жака алып өтөбүз, э? Демек, 5Стен 2Сти кемитсек, сразу эле кемитсем, 3С калат. Түшүнөбүзбү бул жерге? 3С калды. Ал эми 12ни бул жака алып өтсөм, 12ге 9ду кошсок, 21 болот экен, э? С барабар 21ди 3кө бөлүп койсок, канчадан тиет? Айтпайсыңарбы? 21ди 3кө бөлсөк, 7ден тиет экен, э? Ушул жерде түшүнүп жатабызбы? Могул жерде мен арасында калтырып кеттим. Могул жерде 5S минус 2S барабар деген жерлерди калтырып кеттим. 9 плюс 12 дегенди калтырып кеттим, э? Бат бат чыгаруу үчүн бат бат жазып отурбастан калтырып кеттим. Эгер силерге түшүнүксүз болсо, бул жер кандай болуп калды, эмне үчүн 3S келип калды деп сурасаңар болот. Демек, Сти таап алдык. Эми эмнени табыш керек? Fти табыш керек, э? Fти табыш үчүн кааласак, биринчи теңдемедеги Fке коебуз, кааласак, экинчи теңдемедеги Fке койсок болот. Демек, F барабар болот экен. Ойнобой отурабыз, э, Адилет. Так, F барабар 5S экен. 5 көбөйтүлгөн 7, Сибиз 7ге барабар болду да. Минус 12 барабар 5 жерде 7 35. 35тен кемитебиз 12ни. Канча болот? Айткыла. 23. 23. 23 болот дейт. Демек, F деген кимдин жашы болчу? Апасынын. Апасын. F деген апасынын жашы болчу. Башка цвет менен жазып коеюн, э? Могул жерге. Апасынын жашы 23 жашта экен. А кызынын жашычы? 7. 7 жашта экен. Бизге кандай суроо болгон? Алардын азыркы Сумма. жаштардын суммасы деген, э? Жаштардын суммасы канчага барабар экен? Экөөнү кошуп койсок. 30. 30, 30. 30 болот экен. Эгерде экөөнү кошуп койсок, барабар 30 болот экен, э? Жооп Б болот экен деп 30ду таап алдык. Түшүнүктүү болдубу? Ооба. Дагы башка суроо барбы? Жок. Так, суроо жок болсо, бүгүнкү темабызга өтөлү анда, э? Так. Бүгүнкү темабыз Эжеке, мен ушул темага вообще түшүнбөдүм да, бирөөнү эле аткара алдым, баягы азыр аткарган. Азыркыны эле аткардыңбы? Ооба, калганына түшүнбөдүм. Эмне кылалы? Бирден карайлыбы? Ооба. Бирден карайбыз десеңер, бирден деле карайбыз, бирок бат баттан чыгарышка туура келет, э? Так, анда могул жерге жазып баштайын. Атасы 46 жашта экен, а уулу 16 жашта экен. Канча жылдан кийин атасы уулунан эки эсе улуу болот? Демек, 46га кандайдыр бир жашты кошот экенбиз да. Т деген жашты. 14. Барабар. 14. Жок, эми биз 14 экенин таба элекпиз да. Он Теңдеме төрт. түзүп атабыз, э? Эки эсе улуу болот дейт. Демек, экиге көбөйтөбүз. Баласынын жашы 16 жаш болчу. 16га дагы кошобуз Т деген жашты. Демек, бул жерде теңдеме түзүп алдык. Эми бул теңдемени чыгарабыз. 46 плюс Т. Так, барабар. Эки кашаны ачып чыгабыз. 32, 16 менен 2ни көбөйтсөк, кошулган 2 Т болот экен, э? Эми белгилүүлөрдү бир жака, белгисиздерди бир жака топтойбуз. Кааласак, белгисиздерди оң жака топтосок дагы болот, минус чыкпаш үчүн, э? Демек, 2 Т минус Т деп бул жака топтойм. Барабарды жазайын дагы, бул жака 46 минус 32 болуп өтөт. 32 барабардыктын экинчи жагына өтүп жатканда. Эми 46дан 32ни кемитсек канча? Төрт. Эже, жообу Б, 14 чыгат. Ооба. Эже, жообу 14. 14. Ооба, 46тан 32ни кемитсек 14, эки тдан тны кемитсек т болду. Демек, тыбыз 14 экен. Биз издеген жыл 14кө барабар экен. 14 жылдан кийин атасы баласынан Бала эки эсе эки улуу эсе болот улуу. экен. Аны текшерип койсок дагы болот, э. Ордуна коюп, могул жерде 14тү кошуп, бала атасы мынчага чыгат экен деп текшерип койсок дагы болот. Эми 31ге келдик. 31де кайсы жооп болду? Адилет, белгиле, кайсы жоопту белгиледик? 30. 30 дейт. 30 кантип чыкты? Ким түшүндүрөт? Так, Апасын Аны эки деп азыр эле белгиледик. чыгардык го. Кыздын Азыркы чыгарганда эки теңдеме түзүп алдык, э? Ооба. Апасын F деп, кызын S деп туруп, эки теңдеме түзүп алдык дагы, бирөөсү 3 жыл мурун, бирөөсү 9 жылдан кийин экен. Азыр чыгарып көрсөтүп бердик, э, ушуга окшош эсепти. Мына ошондой кылып эле чыгардык. Андан кийин Арсен менен Даниярга келдик. Арсен менен Данияр, бул Арсен деп коеюн, бул Данияр деп коеюн, э. Даниярдан 3 эсе улуу дейт. Даниярдын жашы белгисиз да, x деп турабыз. 3 эсе улуу болсо, 3x деп алабыз, э. 8 жыл мурун дейт. 8 жыл мурун Даниярдан 7 эсе улуу болчу дейт. Алардын азыркы жаштарынын суммасы канча? Бул жерде кандай теңдеме түзүп алдык? 3xтан дагы сегизди кемиттик, э? 8 жыл мурун болсо, сегизди кемиттик. Анан мындан дагы сегизди кемитип теңдеме түзүп алабыз. Демек, 3x минус 8 барабар болуш керек x минус сегизге, бирок канчага көбөйтүш керек? 7 эсе улуу болгон дейт, жетиге көбөйтүп коебуз. Могу теңдемени тапсак, биз xти тапкан болобуз, э. X деген бул Даниярдын жашы болчу. Анан Даниярдын жашы канча чыкты ошондо? Даниярдын жашы 12, Арсендин жашы 36 чыгат экен, э. Экөөнүн жаштарынын суммасы 48 болот экен. Могул эле теңдемени чыгарып коебуз. Андан кийин 33тө 28ди белгилеп койгон. Бул жерде кандай теңдеме түзөбүз? 33тө агасын F деп алабыз, карындашын S деп алабыз, э. S деп алып туруп эле теңдемени түзүп кете беребиз. 4 жыл мурун деген экен. Так. Могул жерге жаза берейин, ушул бош жер экен, э. Арсендики могуга жазылып калды. Азыр биз 33тү жазып баштайбыз могул жерге. Демек, F агасынан 4 жыл мурун дейт. Биринчи 4 жыл мурун десе, минус төрттү жазабыз, барабар. 4 жыл мурун 4 эсе улуу болуптур, э. Төрт көбөйтүлгөн S минус төрт болуптур. S минус төрт. Андан кийин 4 жыл кийин дегенди жазабыз, э. Жак, жак, жак. 4 жыл кийин. Макул. 4 жыл кийин дегенди плюс төрт барабар 2 эсе улуу болуптур. Эки S плюс төрт. Мына ушул теңдемени чыгарсак, F'терди таап алып, S'тердин баарын барабарлап чыгарсак, биз агасы менен карындашынын жашын тапкан болобуз. Могул жерде 33тө ушундай кылып чыгарабыз. Андан кийин 34тө 14тү белгилеп койгон. 34тө. Эже, 42ни үчкө бөлөбүзбү? Неге? 34түн ичинде. Жок. 34тө башка цвет менен жазайынчы, э? Азыр кызыл цвет менен жазайын. 34тө мындай кылабыз да. Үч бир тууган экен да. 42ни үчкө бөлөбүз. Үч бир туугандарды биринчиси, экинчиси, үчүнчүсү деп алалы. 3 жылдан айырмаланат дейт. Монусу x дей турган болсок, бул x плюс үч болот экен да. Андан кийин эң улуусу x плюс алты болуп калат экен, э. 3 жылдан айырмаланат. Түшүндүкпү? Эң кичүүсүн x, анан ортончусу 3 жылга улуу, анан кийинкиси дагы 3 жылга улуу. Эми булардын суммасы 42 болот экен. Булардын суммасы дегенде ар бирин кошуп коебуз да, x кошулган x плюс үч, анан кошулган x плюс алты барабар 42. 42. Бул жерде 3х болот экен, икстарды кошсок. Барабар 42ден 6ны кемитебиз. 42ден 6ны кемитебиз. Жок, 6 эмес, 9ду кемитет экенбиз, э? Ооба. 9. Бул экөөнү кошсок, 9 да. Демек, 3х барабар канча болот экен? 33. 33. Х барабар канча болот анда? 33-тү 3кө 33. 33-тү 3кө бөлсөк? 11. 11ден. Демек, эң кичүүсүнүн жашы 11 экен. 3тү кошсок, 14. Демек, эң кичүүсүнүн жашы 11 экен. Бул жерде башка цвет менен жазайын. 11 экен. 3тү кошсок, 14 экен бул. 11ге дагы 6ны кошсок, же болбосо 14кө 3тү кошсок, 17 болот, э? Эң улуусу 17, ортоңкусу 14, кичүүсү 11 жашта экен. Бизге ортончусу сураган, 14, ортончусун 14 жаш деп койдук. Түшүндүңөрбү? Ооба. Так. Ооба, кийин бул мисалдар чындыгында татаал эле мисалдар экен. Силер үчүн чындыгында татаал, чоң класстардан эмелери да кирип кеткен да. Чоң класста өтүлүүчү теңдемелер системасы деген эрежелер дагы кирип кеткен. Ошондуктан силер эми көбүрөөк даярданып, көбүрөөк машыгууга туура келет. Мүмкүн болсо, жана ошондой мисалдар боюнча мен колдонмо түзүп чыкканмын. Ошондой колдонмолорду да пайдаланышыңар керек да. Могул жерде туура жоопторун белгилеп жатат. Бул жерде кайсы мисалды карайлы? Убакыт уже өтүп кетип атат, э? Кийинки теманы карашыбыз керек эле. Записьте 36ны караганбыз. 37ни карайлыбы? Ооба. 37ни карайлы дейт. Атасы уулунан 18 жашка улуу дейт. Так, азыр ручканы алайын. Атасы, так, могул жерге атасы деп коеюн, А деп коеюнчу, э, анан уулу экен, э, У деп коеюн. Атасы уулунан 18 жашка улуу. Бирок атасы айтып жатат: Азыркы мен сенин азыркы жашыңда болгондо 7 жашта элем дейт. Могу Эжеке, сен 7 жашта элең. 7 жашта элем дейт. Бирок баласынын азыркы жашын билиш үчүн 18ди кошушубуз керек да. Ошондо канча жашта болуп калат? 20 бол, кошкула. Канча болот? 25. 25. 25. Демек, уулу 25. азыркы жашы 25 жаш экен. Анда атасыныкы канча жаш болуп калат? 25. 68. 25ке кайра кошобуз 18ди, э? 18 Ооба. жаш кошсок, канча болот? 40. 3. 43. 43 жаш болот экен. Эми алардын азыркы жаштарынын суммасы дейт. 43кө 25 68. 68. 68. кошуп койсок. Мына ошентип 68 жашты белгилеп койдук. Могул логикалык эсептерди үйдөн дагы бош мезгилиңерде кайрадан башынан сабактарды көрүп чыгып, кайрадан иштеп көргүлө. Кайра-кайра, кайра-кайра чыгарганыңарда анан түшүнүктүүрөөк болот деп ойлойм, э. Бүгүнкү темабызга өтөлү анда. Бүгүнкү темабыз эмне экен? Бөлчөктөрдү көбөйтүү жана бөлүү дейт. Көбөйтүүнү жана бөлүүнү бешинчи класста өттүкпү? Ооба. Ооба, өттүк, э. Могу эрежелерди окуп чыгабыз. Эсиңде дегенде баарын кошуп үч бөлүктү тең окуп чыгабыз. Алымдары өз ара, бөлүмдөрү да өз ара көбөйтөбүз. Жооп тууралуу кыскача мисалдар. Биринчи бөлчөк өзгөрбөйт, экинчи бөлчөктү тескерине айландырып көбөйтөбүз. Мисал: аралаш сан менен амал аткаруудан мурда аны буруш бөлчөккө айландыр. Көбөйтүүдө мүмкүн болсо кайчылыш кыскарт. Бөлчөктөрдү көбөйтүү. Сабакка 10 окуучу кириптир. Белгилеп койдум баарыңарды. Кана, окуп бүттүкпү? Эмнени түшүнүп бар? Эмнени түшүнүп бар? Аралаш сан менен. Аткарууда мурда аны буруш бөлчөккө айландыр. Көбөйтүүдө мүмкүн болсо кайчылап кыска. Кыскарт. Окуп бүттүк, э? Эми карайлы. Ооба. Бөлчөктөрдү көбөйтүш үчүн, биринчи бөлчөктүн экинчи бөлчөктү көбөйтүү үчүн мисал берилиптир, э. Алымдарын өзүнчө, бөлүмдөрүн өзүнчө көбөйтүп коебуз дейт. Эгерде кыскартта турган сандар болсо, аларды кайчылаш, кыскартып коебуз. Кайчылаш же болбосо мындай тигинен вертикальный кыскартсак дагы болот. Дагы эсептерди карап жатканда кошуп айтып кетем, э. Андан кийин бөлчөктөрдү бөлүү үчүн биринчи бөлчөктүн өзүн жазып, көбөйтүү коюп, бөлүүнү көбөйтүүгө алмаштырып, анан экинчи бөлчөктү алым менен бөлүмүн алмаштырат экенбиз, э. Ооба. Анан көбөйтөбүз. Эгерде буруш бөлчөк келип чыкса, аны аралаш бөлчөккө айландырып коебуз. Ал эми аралаш бөлчөктөрдү амалдары аткаруу үчүн аларды буруш бөлчөккө келтирип алып, айландырып алып, анан көбөйтүүнү же бөлүүнү аткарабыз. Түшүндүк, э? Биринчисин көбөйтүп белгилеп коюптур. 21ден 10 болот экен, туурабы? Ооба. Азаматсың. Баарыбыз түшүндүк буга, э? Алымдарын өзүнчө, бөлүмдөрүн өзүнчө көбөйтүп койдук. Экинчи мисалга келдик. Тегеректегиле, ким кайсыл жоопту туура деп ойлойт? Эже, жок го. Жообу жок экен да. Эмесе текшеребиз. Сегизден үчкө, тогуздан төрттү көбөйтүш керек экен. Алгач кыскартууну аткарабыз, э. Үч менен тогузду кыскартсак, бул жака үчтөн, бул жака бирден тиет экен. Сегиз менен төрттү кыскартсак, бул жака экиден, бул жака бирден тиет экен, э. А. Демек, барабар канча болот экен? Эки менен үч алты, бир койсок бир. Алтыдан бир асы болот экен. Могу болот экен. Силер биринчи кыскартпай эле көбөйтүп алсаңар, анда 72ден 12 болуп кетет да, жооп жок экен деп каласыңар. Демек, кыскартып алыш керек экен, э? Экинчисин чыгарабыз. Төрттөн бир. Бир. Экинчисин Ооба, эжеке, чыгарабыз. төрттөн бир экен. Төрттөн бир экен, эжеке. Белгилегиле, кайсы жооп болот экен? Төрттөн бир, эже, бсы. Бсы дейт. Текшеребиз. Жети менен 14тү жетиге кыскарат, бул жака экиден. Төрттөн бир. Бул экөө дагы бешке кыскарат, экиден. Экини экиге көбөйтсөк, төрттөн бир болот экен. Жооп туура, азаматсыңар. Төртүнчүнү чыгарабыз. Могу сары өчүрүп тур, э, үчүндө үстүндөгү жазуу көрүнбөй калды. 12. 12. В. Белгиле. Кайсы жооп туура экен, белгиле. Адилет вс дейт. Дагы ким кайсынысы дейт? Белгилегиле. Нуриса дагы вс дейт. Эмесе текшеребиз, э? 15ке көбөйтүш керек экен. 15тин алдында бир бар деп билебиз. Демек, бирден 15 деп алсак болот да. Анткени 15ти бирге бөлсөк, 15 өзү эле болот. Карады, эжеке. Кайчылаш кыскартабыз. Бешке бөлсөк, бул жака 15. үч болот экен. Төрт менен үчтү көбөйтсөк, 12. Жооп 12 болот экен дагы. Вс дегендердики туура болду, э? Бешинчиге келдик. Белгилейбиз. Ручкаларды чыгарып белгилегиле. Бир, эжеке. Бир, ооба. Жок, бир эмес. Жооп талаш болуп кетти. Асы, бсы, всы дегендер, гсы дегендер да бар экен. Демек, текшеребиз. Үч менен үч кыскартылат. Жооп жетиден бир болот экен. Алты. Алты. Жетиден бир болот экен. Жетиден бирден кайсында эле? Так, бешинчиде. Неге, эжеке? А, токто, токто. Адашыптырбыз, э? Айландырабыз го, эжеке. Буруш бөлчөк экен да бул. Аралаш бөлчөк экен да бул. Могу экини көрбөй калыптырмын, э? Экини көрбөй калыптырмын. Экини үчкө көбөйтөбүз, алты, алты кошобуз. Аралаш бөлчөктү буруш бөлчөккө айландырып алабыз дейт. Үчтөн жети. Жети. Үчтөн Жети. жети, азаматсың. Аны Үчтөн жети. көбөйтөбүз. Жетиден үчкө. Жетиден үч. Бир, эжеке, бир. Ошондо жооп бир болот экен. Демек, асы дегендердики туура болду, э? Азаматсың, Умар. Мен экини көрбөй калган турбаймынбы? Алты. Алтыга келдик. Алтыда жооп Б дейт. Нуриса А дейт. Б эжеке, 5/8. Текшеребиз. Алты менен үч үчкө кыскарат, э? Бул жака экиден болот. Демек, 5/8 жооп. Жооп Б дегендердики туура болду. Б дегендердики могу болду, э? Эже, беш Эже, менен көрүнбөйт. төрттү кыскартпайбызбы? Беш менен төрт кыскарбайт да. Кайсыга бөлүнөт? Экөө бөлүнбөйт, э? Бирден бир эже. Экөө бөлүнбөйт. Демек, кыскарбай турган болсо, кыскартпайбыз. Беш менен бирди көбөйттүк, алымы беш болду. Эки менен төрттү көбөйтсөк, сегиз болду. Демек, жооп 5/8 болду. Түшүнө алдыкпы, азаматсыңар? Так, кайсыга келдик? Жетиге келдик, э? Ооба. Чыгарып, жоопту белгилейбиз. Медина жооп А дейт. Адилет, кайсы сеники? Нуриса В дейт. Эжеке. Адилет Б дейт. И жооптор талаш болуп кетти. Текшеребиз. Текшерели. Жети менен 14 жетиге кыскарат, э? Ооба. Бир. Төрткө экиден тиет. Тогуз менен 12 үчкө кыскарат. Бул жака төрттөн, бул жака үчтөн болот экен. Демек, 12ден 3 болот экен да. Жок, 8ден 3 болот экен, э? Ооба, эжеке, алты. 8ден 3 асы болот экен. Асы болот экен. Асы туура болду. Сегизге келдик. 2/15. 2/15 15. дейт. Дагы башкалар да чыгарсын. Беш. Болду, башкалар чыгарып жатабызбы? Наиля, жазып жатасыңбы? Бул жакта көрөйүнчү. Эч ким чатка жазбаптыр. Ушул жерге белгилей бергиле, ручкаларды чыгарып. Бир канча окуучулар асы дейт. Демек, текшеребиз. 18 менен 12 канчага бөлүнөт? Үчкө. Алтыга бөлүнөбү? Ой, алтыга. Ооба. Алтыга бөлүнөт, э? 18ди алтыга бөлсөк, үч, 12ни алтыга бөлсөк, эки. Беш менен 25 бешке кыскарат экен. Демек, 25ке бештен тиет, бул жака бирден тиет. Барабар, алымдарын көбөйтөбүз, эки, бөлүмдөрүн көбөйтсөк, 15. Жооп 2/15 болду. Асы туура болду, э? О, Адилет, аябай сызып салдың. Тогузунчуга келдик. Б эжеке. Б дейт. Умар дагы Б дейт. Текшеребиз. Демек, эки менен төрт эки кыскарат, бул жака экиден. 9дан 2 болот экен. Эжеке, айландырбайбызбы биринчи? А, так. Бирди көрбөй калыпмын дагы. Демек, аралаш бөлчөө экен да. Аралаш бөлчөө экен, айландырабыз. Муну өчүрөйүн анда. Так. 2ден 3. 2ден 3 болот дейт. Жазабыз. 2ден 3 көбөйтөбүз 9дан 4кө, э? Кыскартабыз, эки. Бул жакты кыскартсак, бул жака үч болот экен. Демек, 3ден 2 жооп. Ушундай болдубу? Ооба. Ооба. Б дегендердики туура болду, э? Могул жерде бирөө Вны белгилептир, адаштыр, э? Ооба. Кийинкисин чыгара бергиле. Кийинкиси. Эже, доска жаза берсе болобу? 12. Ооба. 12де Ооба, эки көбөйтүп алганбы? Бош жерине жазып чыгара берсеңер да болот. 11де. Эжеке, 11де эки көбөйтүп болуп калганбы? 11де. Э, жазылбайт. Так, 11де, азыр карайынчы. X экен. X экен. 11ден могу x экен. Көбөйтүү x. Азыр 10ду чыгарып жатабыз, э? Жаза бер. 5тен канча болот экен, Али? 5тен 12. Азаматсың, көбөйтүү канча? 6дан 5. Жазбайсыңбы дагы? 6дан 5, и кыскартабыз. 5 менен 5 кыскарат экен, э? 12 менен 6 кыскарат экен, бул жака 2ден. Жооп канча болот экен? 2. 2. 2ден 1. 10ду жооп 2 болду. Б экен, э? Анан Бсын, ооба, белгилеп коюшуптур туура. 11де 11ге келдик. 5тен 3. Бсы. 11де Бсы дейт. Бсы. 3 дейт. Азамат, кантип таптың? Ол жака жазып түшүндүрчү. Бош. 9ду 4төн 3кө бөлдүм, эжеке. Азаматсың, x-ти табыш үчүн, x-ти табыш үчүн 20дан 9ду 4төн 3кө бөлдүк, э? 20дан 9 бөлүнгөн 4төн 3 болду. Аны чыгаруу үчүн 20дан 9ду өзүн жазып, экинчи бөлчөктү алмаштырып жаздык, э? Көбөйтүү деп. Чыгарды. Эми кыскарттык, ооба, 5тен тийди, бул жака 3төн. Ошондо 5тен 3 болду, э? 5тен 3. Жооп. Баарыбызга түшүнүктүү болдубу? Ооба. Азаматсыңар. 12ге келдик. 12. Көрүнүп жатабы? Азыр досканы өчүрүп коелу. Мынакей. Бөлүү экен. 5тен 3 бөлүнгөн 7ден 2 деп турат, э? Чыгарабыз. 10дон 20, ай. Жооп бар экенби ушундай? 11. 2,1, эжеке. Азаматсың, азаматсың. Эже, Текшеребиз. Мен анан буруш бөлчөк болду бойдон айтып алып. Азаматсың, буруш бөлчөктү анан аралаш бөлчөккө айландырып койдуң, э? Демек, жазып коелу, э? Түшүнбөгөндөр үчүн. 5тен 3түн өзүн жаздык, көбөйтүүгө алмаштырдык бөлүүнү, анан 2ден 7 болду. Кыскара тургандар жок экен. 10дон 2ден 1. 10дон 21 буруш бөлчөк болду. Так, аралаш бөлчөк айландыра турган болсок, 21ди 10го бөлдүк. Ошондо 2,1 болду. Жооп В экен, э, азаматсыңар. 13тү чыгарып жатабыз анда. Б деп белгилеп коюшуптур, э? Б деп коюшуптур. Текшерели. 9дан 7 көбөйтүлгөн 14төн 27. 27. Барабар. Бул жака 3төн болот экен, бул жака 2ден. 2ден. 2ден 3. Бул деген сөз 2ден 1 дегенди түшүндүрөт. Жооп Б экен, э, азаматсыңар. 14тү Асы деп белгилеп жатышат, э? 14тү текшерели, барабар деп туруп. 8ден 5 көбөйтүү 5тен 1 болуп калат да. Туурабы? Ошондо 5 менен 5 кыскарат дагы, жооп 8ден 1 болот экен. 8ден 1. 8ден 1 деген жооп Асы экен, туура болду. 15ке келдик. 8. 15те жооп 8 дейт. Текшеребиз. 6 көбөйтүү 3төн 4 болот экен, э? Барабар кыскарат экен дагы. Бул жак 2 болот экен. 2 менен 4тү көбөйтсөк, жооп 8 болот экен. Азаматсың, Умар. 16га келдик. 16. Арада Буруш бир бөлчөккө айландырабыз. 4төн 9. 4төн 9, азаматсың. Көбөйтүү, э? 3төн 8 болот. Алмаштырабыз. 6 болот, эжеке. 9дан 4. 6. 9дан 4. 2, анан бул жакты кыскартсак 3 болот экен. Жооп 6 болот экен дейт, азаматсыңар. Кийинкисине өтөбүз. Суроо болсо бергиле. Так, 17ге келдик. Эжеке, бир мисалды өзүңүзчө берип коюңчу. Мен ар бир мисалды чыгарып көргөзүп атам, э? Ар бир мисалды окуучулар чыгарып бүткөндөн кийин мен чыгарып көргөзүп атам. Азыр аралаш бөлчөктү дагы чыгарып көрсөтөм. 17ни жооп берип койгула. 17де кайсыны белгилейбиз? Бсы. Кайсы билдирүү туура? Б дейт. Азаматсыңар, биринчи бөлчөктү экинчи бөлчөктүн тескерисине көбөйтөбүз. Бөлчөктөрдү бөлүү үчүн мына ушул бсы туура экен. Азаматсың, Нуриса да туура белгиледи. Эми аралаш сандар менен туюнтмалар. Аралаш сандар менен туюнтмаларды аткаруу үчүн буруш бөлчөккө айландырып алабыз деген эрежени башында окудук, э? Демек, Ооба. буруш бөлчөккө айландырабыз. Үчтөн канча болот? Үч менен бирди көбөйтүп, экини кошобуз. Канча болот экен? Үч, эки, Беш, беш, беш. Беш. Көбөйтүү бештен эки менен онду, эки менен бешти көбөйтсөк, 10. 11, 11. 11 болот. Беш менен беш кыскарат экен. Эчке бсы. Бсы эчке. 3төн 11 болот экен. Буну буруш бөлчөктү аралаш бөлчөккө айландырсак, үч жерде 309, анан тогузга канчаны кошсок, экини кошсок, 11 болот, э. Демек, 3,2 болот экен. Асы болот экен. Могу жооп туура болот экен, э. Түшүнүктүү болдубу? Кийинкисин чыгарып баштайбыз. 19дан баштап. Экиден жетини бөлөбүз. Эки чыгат, эчке. Төрттөн жети. Эки. Азыр да башкалар да чыгарып бүтсүн, кичине күтөбүз. Сен кийинкисин чыгара бер. Нуриса да бсы дейт. Эмесе чыгарып баштайын, э? Чыгарып көргөзүп коеюн. Экиден алты жети болот экен. Бөлүүнү сразу көбөйтүүгө айландырып алсак болот, э? Төрттү сразу эле үстүнө жазам дагы, муну көбөйтөм. Төрт жерде бириң төрт, үчтү кошсоң, жети. Жетини сразу бул жака төмөнкүсүнө жаздым, бөлүмүнө. Ушунда жети менен жети кыскарат. Муну кыскартсак, эки болот экен. Жооп эки болот экен. 21, эчке. 21 болот экен дейт. Текшеребиз. Бул жер кыскарат экен, э? Бул жака экиден экен, бул жака үчтөн экен. Демек, үчтөн эки көбөйтүлгөн экиден үч экен, э? Ооба. Баары кыскарат экен. Жооп бир болот экен. Б. Баарыбыз түшүнүп жетиштикпи? Ооба. Азаматсыңар. 21ге келдик. Кошуу, анан могу жерде көбөйтүү да бар экен, э? Кайсы амалды биринчи аткарабыз? Экиден үчтү кошобуз. Кайсы амалды биринчи аткарабыз? Көбөйтүүнү, э? Могуну биринчи аткарат экенбиз, анан кошууну аткарат экенбиз экинчи. Демек, биринчи барабар деп туруп, аралаш бөлчөктү буруш бөлчөккө айландырып болот экен, э? Экиден үч. Экиден үч. Кошуу деп турайлы. Муну көбөйтүп алабыз. Кыскара тургандар бар экен да. Муну кыскартып жиберели. Экиден төрт, бир. Алтыдан канча болду? А, үч менен үчтү кыскартып берсек, экиден бир болот экен, э? Ооба. Ооба. Мына мындай болуп калды, Умар, эми кошсоң. Үч кыскартып жиберсек, экиден бир болот экен. Демек, алымдарын кошуп экиден төрт. Төрттү экиге бөлүп койсок, эки тиет экен. Жооп эки болду. Түшүндүкпү? Ооба. Кийинки баштайбыз. 22ге келдик. Төрттөн тогуз көбөйтүлгөн. Жоопту белгилеп кое бергиле, кайсы чыкса, э? 22ни. Вс дейт Медина. Ажара ким бул? Ажара вс дейт. Анда чыгаралы, э? Чогуу чыгаралы, текшеребиз. Кашан ичин биринчи чыгарабыз. Демек, төрттү аралаш бөлчөктү буруш бөлчөккө айландырабыз. Төрттү экиге көбөйтсөк, сегиз, бирди кошсок, тогуз. Төрттөн тогуз болот экен. Минус төрттөн үч. Тогуз. Аны бөлүш керек. Сразу эле көбөйтүү деп турсак да болот, э? Көбөйтүү үчтөн беш болот экен. Барабар. Кашан ичин чыгарып алабыз? Төрттөн канча болот экен? Алты, э? Алты. Аны көбөйтөбүз. Үчтөн. Бешке. Кыскартсак, экиден тиет экен. Барабар. 4төн 10 болуп калды, э? 4төн 10. Муну дагы кыскартсак болобу экиге? Эки кыскартсак, 2ден 5 болот, э? Так, эми бешти экиге бөлөбүз. Демек, 2,2-ден 1 болот экен. Ушундай жооп бар экенби? Ооба, көпчүлүгү бны белгилеп коюптур, э? 23тү чыгарып белгилеп койгондор бар экен. Демек, төрт бурчтуктун узундугу анан туурасы берилиптир. Аянтын табыш үчүн экөөнү эмне кылабыз? Көбөйтүп койдук. Көбөйтсөк, 10дон 3. 10дон 3 метр квадрат. Азаматсыңар. 24 көрүнүп жатабы? Ооба. 24тү чыгарабыз. Гсы дейт 24төн. Дагы башка жооп барбы? Экөө гсы дейт. Ар бир чыгарып айтабыз, э? Так, могул жерге жаза берейин. 3төн 2 бөлүгү колдонулду дейт. Анан колдонулган бөлүктүн дагы 5тен 3 бөлүгү кооздолду дейт. Демек, аны көбөйтөт экенбиз, э? 5тен, анткени 3төн 2нин 5тен 3үн табыш үчүн көбөйтөбүз. Көбөйтсөк, үч менен үч кыскарат экен дагы, 5тен 2 калат экен. Жооп 5тен 2, бсы болду, э? Түшүнүктүүбү баарыбызга? Кийинкисине өтөбүз. 25ке келдик, э? 2ден 9. Эже, 2ден 9ду 4төн 3кө бөлөбүзбү? Ооба. Эмне үчүн бөлөбүз? Анткени ар бирине эмне кылып атат? Бөлүп салып чыгып атат, э? Бсы 5. 1ден 6, эжеке. 6. Бсы 6 дейт. Азаматсыңар, туура чыгардыңар. Эмне үчүн бөлдүк? Анткени бул жерде эмне үчүн көбөйтпөй жатабыз? 4,2-ден 1 килограмм унду ар бирине 4төн 3 килограммдан салып бөлүп чыгыш, бөлүштү дейт. Анда канча баштык керек болгон? Демек, бизге канча баштык керек болуптур? Алты баштык, э? Алты баштык керек. Бөлүп чыктык. Бөлгөндү баарыбыз түшүндүкпү же көрсөтөйүнбү? Көрсөтөлү. Түшүндүк. Түшүндүк, эжеке. Көрсөтпөй эле коеюн, э? Ооба. Көрсөт десеңер, көрсөтөйүн. Кийинкисин чыгарабыз анда. Кийинкисин чыгарабыз. 26ны чыгарып жатабыз. Канча жолу өтөт? Жооп кайсы болот экен? Бсы. Кантип таптык? Ажара, Умар, баарыңар туура болду. Кантип таптык? Жолдун 2,5-тен 2 километрин саякатчы 8ден 5 бөлүгүн басып өттү дейт. Могу берилген километрдин 8ден 5 бөлүгүн табыш үчүн көбөйтөбүз, э? Көбөйтүп койсок, бизге 26да 1,2-ден 1 чыкты. 2ден 3 чыгат, аны аралаш бөлчөккө айландырып койсок, 1,2 чыгат экен. 27де 27ни чыгарып коюшуптур, асы дейт. Так, асы болбой калды го дейм. Асы болбой калат экен. Жакшылап ойлонгулачы. Бсы дейт. Вс. Эмне кылдык? Ал менен бөлүгүнүн ордун алмаштырдык. Болду, көпкөн 2ден 1. Кантип таптык? Бөлдүк. Алар бөлүнбөйт, ошол үчүн көбөйттүк. Биринчи төрттөн үчтү бөлүгүн таап атабыз, э. Демек, бештен эки бөлүгүн таап жатканда көбөйтөбүз. Көбөйтсөк канча болот экен? Эки кыскарат экен, бул жака экиден 3% болот экен, э. Эми 3% төрттөн эки бөлүгүнүн канчасын табыш, канчасына суу куюлгандыгын табыш үчүн төрттөн үч бөлүктөн кайра кемитебиз 3%тү. 3%тү. Ошондо канчадан беребиз? 20дан беребиз, э? Кемитип жатабыз да, орток бөлүмү 20 болду. 20ны төрткө бөлсөк, бул жака бештен болот экен. 20ны 10го бөлсөк, бул жака экиден болот экен. 15тен бешти кемитсек, так. 10. 9 болуш керек эле го. 10 болуп калды. 10 2ден 1 болуп калды. Жок, бир жерден адаштым. Азыр. 20ны 3% көрөлү. 20. Так. Могул 15 болду. 9 болот го эже, 20дан 9 болот. А, 15тен канчаны кемитип атабыз? Алтыны кемитип атабыз. Ооба. Азаматсың, туура айтасың, э? Кайсы жерден адаштым деп коюп. 20дан 9 болот экен. 20дан 9 болот экен. Муну канчага кыскартабыз? Кыскарбайт экен. 20дан 9 деген жооп барбы? Всы болот экен, э? Ооба. 20дан 9 деген жооп бар экен, всы болот экен. Демек, бсы эмес, всы болуп калды, э? Текшерүү үчүн суроону окуйбуз. Ой, текшерүү деген жерде окуйбуз. Көбөйтүүдө көптү кыскартуу бөлүгүн экинчи бөлүктү жана тескери алардын аралаш сандарды буруш бөлчөккө айландыруу, кийин эсепте. Бул жерде эреже экен, э? Ооба. Демек, көбөйтүүдө жоопторду биз болушунча кыскартып алышыбыз керек экен. Ал эми бөлүүдө биринчи бөлчөктүн өзүн жазып, экинчисинин тескерисине көбөйтөбүз. Аралаш бөлчөктөр менен амал аткарууда аларды буруш бөлчөккө айландырып, анан эсептөөнү баштайт экенбиз. Бул эрежени дайыма эсибизде сактап алышыбыз керек. Бүгүнкү теманы бүтүп койдук. Дагы 15 мүнөт эрте бүтүптүрбүз, э? Ооба. Аябай шашып чыгарып койдук окшойт. Бул жерде үй тапшырма, үй тапшырма деле оңой эле. Өз алдынча тапшырманы 1ден баштап канчага чейин, 10го чейин чыгарып. Эжеке, биринчи ишти иштеп турбайлыбы? Иштеп тургула, мынакей. Жоопторун жазып текшере бергиле. Эжеке, кечээги тапшырманы бир катар кайталап турбайлыбы, убактыбыз бар болсо? Убактыбыз бар болсо кечээни кайталайлыбы? Бул оңой эле экен, э, бүгүнкү темабыз. Ооба. Кечээги тема. Кечээги теманын кайсысынан, мына өз алдынча иш. Кайсыдан баштайлы? Чоң атасы деген. Канчаны? Чоң ата. 6. 26дан. 26дан, 26дан өткөндө 26дан токтоп калсак керек эле, э? Ооба. 26ны окуп чыгарып көргүлөчү. Чоң ата. Салам. Чыгардык го муну. 26ны чыгардык беле? Ооба, 39 чыкты. Азыр түшүнбөгөндөр бар экен, э? Ооба, эжеке, 30 чыгат экен. 39. 39 чыгат экен дейт. Дагы? Баарыбызга түшүнүктүү болдубу? 114 иштеп беребиз. Түшүнбөгөндөр болсо айткыла, мындай теңдемени түзүп, башынан чыгарып көрөбүз. Баарыңар эле 39ду белгилеп жатасыңар, э? Анда 27ни чыгарабыз. Азаматсыңар, баарыңар 20, ой, 30. белгилеп жатасыңар. 30. 27де 30 дейт. Кайдан чыкты? Эле чыгардык. Кече чыгардык беле? Ооба, эжеке. Ооба. Бул үйгө тапшырма болду беле дагы? Эже, эжеке, муну чыгарганбыз эле. Чыгарганбызбы? Анда 28ге өтөбүз. Акыр, эжеке, 29-31-декабрда дегенбиз. Ооба, 28чи? 42. Жок. 44. 28де жооп талаш болуп атат, э? 28ди карайлыбы? Атасы уулунан 20 жашка улуу. Атасы: "Мен сенин азыркы жашыңда болгондо, сен 6 жашта элең", – деди. 28 көрүнүп жатабы? Кичине чоңойтуп коеюн, э? Ооба. 46, эжеке. 46 дейт. Түшүндүрөбүз. Кантип чыгардың? Могу жерге жазсаң болот, ручканы чыгарып. 26га алтыны кошуп алдык, 26 болду дейт. Анан дагы атасы 20 жаш улуу болчу, э? Биринчи баласынын жашын таап алды, 26 деп, 26 жашта экен баласы. Анан атасы, могу ким сызып салды? Досканы өчүрүп турабыз. Атасы 46 жашта экен. Демек, бизге азыр атасы канча жашта деп сураган, жооп 46 болду, азаматсың. Эми түшүнүп калдыңар, э? Могу логикалык маселелерди чыгарууну башынан отуруп алып, кайрадан башынан чыгарып чыккыла. Силерге жөнөткөм тапшырмаларга бүт слайд менен жөнөтүп койгонмун, э? Отуруп алып башынан чыгарып чыксаңар, эми түшүнүп, кандай десем, эми түшүндүңөр окшойт да. Эже, 4төн 3төн кемитүү 13төн бөлчөгүн түшүндүрүп коесузбу? Түшүнбөй жатасыңбы? Азыр жазайлы. 3/4, 3/4 кемитүү 3/10. 3/10. 3/10, э? 4кө дагы 10го дагы бөлүнө турган эң кичинекей санды табабыз. Ал үчүн 10дун өзүн карап көрөбүз. 10 4кө бөлүнбөйт, демек 10ду 2ге көбөйтүп көрсөк, 20. 20 деген сан 4кө бөлүнөт да, могул Минура ким? Турабыз, э, могу. 5 болот. Эжеке, 5. Демек, эң кичинекей. Экөөнө тең бөлүнө турган сан 20 болду. 20ны төрткө бөлөбүз дагы, шапкасына жазабыз чыккан тийиндини, беш деп. Беш. Шапкасына жаздык. Эми 20ны 10го бөлөбүз дагы, эки чыгат да, экини шапкага жазабыз. Эми шапкадагылар менен алымдарды көбөйтөбүз. Үч менен, азыр чыкпай калды го, үч менен көбөйтөбүз бешти, анан минус эки менен үчтү. Көбөйтөбүз үчтү. Значит, 15 плюс 10. Беш. Үч, 515 кемитүү үч жерде 206 барабар. Кемите турган болсок, 20дан, жакшы чыкпай калды го, 20дан, 15тен алтыны кемитсек, тогуз. Мынакей, булар эч бир санга кыскарбайт экен, үчкө 20 кыскарбайт. Демек, жооп 20дан 9 боюнча калды. Ким түшүнө алдыбы? Кошуудачы? Ооба, Түшүндүм. Кошуусун карап көрөлү. Ашыкча сызыктарды алып тургулачы, кел. Төрттөн үчкө кошолу, башка санды кошолучу. Ооба. Канчаны кошолу? Жетиден бешти кошолу. Ооба. Мейли, мынаны кошо берели. Эми төрткө дагы, жетиге дагы бөлүнө турган эң кичинекей сан кайсы? Жетини экиге көбөйтүп көрөбүз, 14. 14 14. бөлүнбөйт. Жетини үчкө көбөйтөлү, 21. 21 бөлүнөбү? Ооба. Жок, эжеке. Бөлүнбөй калат. 27ни кайра төрткө көбөйтүп көрөбүз, оюбузда көбөйтүп жатабыз, 28. 28 бөлүнөт. 28. Экөөнө тең бөлүнөт экен. 28ди төрткө, шапкага жазабыз, жетиден тиет. 27, 28ди жетиге бөлсөк, төрттөн тиет. Эми шапкадагылар менен көбөйтөбүз. Жети жерде 321, кошуу төрт жерде 520 барабар. Бөлүмүн өзүн жазабыз, 28, 28. Так, 28 жазылбай жатат. Алымын кошсок, 41 болот экен. Ооба. Бул боюнча калтырбайбыз. 41ди Көрбү? 28ге бөлүп коюшубуз керек. Мынтип бөлүп турабыз. Мамча түрүндө бөлүп көрөбүз. 28 эмне жазылбай жатат? 28. Экиден берсек, ашып кетет экен. Бирден беребиз. 10. Бирден бер, 28. 10. Кемитсек, Эжеке. 11ден сегизди кемитсек, канча болот? Үч. Ооба. Бул жерде үч калган, үчтөн экини кемитсек, бир. Демек, жооп канча болот экен? Бир бүтүн 1,10. 28ден 13 болду. 13. 13. Мына ушинтип жазабыз. Могу үч, могу үч. Эже, неме, бештин үстүндөгү төрт неме жазылып калды. Бештин үстүндө төрт кайдан келди? 28ди жетиге бөлдүк. Могу жалпы бөлүм 28 да, 28ди жетиге бөлсөк, төрттөн тийди. Ошо тийиндини шапкага жаздык. Дагы кандай суроо бар? Жок. Жок суроо. Суроо жок болсо, сабакты сактайын. Майли. Так, азыр записьти бастык белеби? Так. Силер жазбай тургулачы, мен бассам иштебей калып атат неме. Записьти баскан экенбиз, токтотуп койдум.